Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Сиздер менен кайрадан Көк Бөрү каналы. Астана шаарында өтүп жаткан 5-дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын эң маанилүү учуру келди. Тактап айтканда, мен күткөн, сиз күткөн учур Көк Бөрү жана жер улак боюнча белдештердин финалы эртең орун алат. Алдыда Кыргызстан менен Казакстан качан, каерде, саат канчада ойнойт? Бул оюнду кайсыл жактан көрсөк болот? Мына ушул суроолорго жооп беребиз. Ошондой эле кыргызстандык кулакчылардын маектерин аягында назарыңыздарга салабыз. Андыктан видеонун аягына чейин көрүп, лайк коюуну унутпаңыздар. Бүгүн жер улак жана Көк Бөрү боюнча жарым финалдык беттештер жыйынтыкталды. 4 камтуу боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200дөн ашуун телеканал. Этно медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз есим. Баарына чексиз. Анын жыйынтыгында күтүлгөндөй эле Кыргызстан менен Казакстан финалга чыкты. Эртең буюрса Астана шаарындагы Казанат ат майданында 4 оюн орун алат. Алгач Бишкек убактысы боюнча саат 11:00 Орусия менен Түркия жер улак боюнча 3-орун үчүн ойнойт. Андан соң Бишкек убактысы боюнча 12:30 Казакстан Кыргызстан көк пар же жер улак боюнча финалда кез келет. Ал эми Көк Бөрү боюнча оюндар Бишкек убактысы боюнча түшкү 4-тө башталат. Алгач Орусия менен Түркия коло медаль үчүн ойносо, андан соң Кыргызстан Казакстан финал болот. Бул беттештин башталышы 17:30. Аталган оюндар Астана шаарындагы Казанат ат майданында өтөт. Эгерде сизде мүмкүнчүлүк болбосо, улуттук спорт телеканалынан көрө аласыздар. Ал эми YouTube'дан көрөм десеңиздер, УТРКнын YouTube каналына кирип көрсөңүздөр болот. Алдыдагы Кыргызстан Казакстан беттешинде кандай жыйынтыктар болот деп ойлойсуздар? Ой пикир калтырыңыздар. Алгач мына буга чейинки биринчи оюн тууралуу айтсаңыз, анан ошол учурда мына өзгөчө ыкма жазатыңыз деп айтсак болот. Жаракат алып калган жоксузбу? Сразу эле туруп кеттиңиз го, жай эле тийдиңизби? Биринчи оюнда баары жакшы эле, буюрса андай кылайын деген ой жок болчу. Ат эрте токтобойп анан өзүм учуп кетиптирмин да. Өзүм эле видеодон көрүп өзүм шок болдум. Ал так жакшы буюрса. Жеңил эле тийдиңизби? Жеңил эле, эчтеке эле болгон жок. Муляш кандай экен? Тайгазан кыргытуу жагынан бир аз кыйынчылыктар жаралып жатабы? Көнө албай жатасыздарбы же? Биз теке менен ойногонго байланыштуу бул менен ыңгайсыз болуп атат. Энген жагынан кулакты басканынан, казан кыргыткан 3 жагынан эле ыңгайсыз экен. Аргымак тууралуу айта кетсеңиз, бул кандай даярдыкта келди? Аргымак жакшы буюрса, даярдыгы да жакшы. Саяпкерибиз мыкты даярдап берди. Мырза Тору деген ат Сары Өзөн командасында ойночу буга чейин. Улан Насакеев менчи. Көп эле оюнду көргөн ат да. Алгач ассаламу алейкум. Мына улуттук курамга командага биринчи жолу кошулуп ойноп жатасың. Кандай эмоциялар болуп жатат? Алейкум салам. Эмоцияларым айтып жеткиш кыйын. Улуттук курамга кошулуш ар бир эле Көк Бөрүчүнүн чоң кыялы. Ошол бир кыялыбыз орундалат. Алгачкы жолу бул жаңылыкты сизге ким айтты? Анан кандай сезимдер болду? Ишендиңиз беле? Күттүңүз беле? Күткөн эмесмин негизи. Команданын жетекчилигинен чалып айтышкан. Ушундай куттуктайбыз улуттук курамдасың деп. Биринчи укканда ишенбей ушундай болгон.